Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулмандар, биз азыр мына орозонун айында, иншаллах, Алланын жолунда жүрөбүз. Түнкү бир убакыт болсо дагы ушул маалда чыгышка туура келип калып атат. Үй бүлөлөр өтө көп. Оор оор тагдырларга барабыз. Ушул тагдырлардан бирөөсү биздин эжебиз азыр отурат. Бир баласы менен өзүнүн жашаган үйү сноско түшүп, сотто экен азыр. Эми мамлекет курткан үйлөрдөн берет деген үмүт кылып жүрөт экен. Азыр үйсүз көчөдө жүргөн кези бул эже. Баласы дагы бойго жетип калган. Ушул баласы экөө ээн жерде, квартирада отурат. Бул эжени бизге бир эже берген болчу. Кыйналат, ал акыбалын сурап койгоңуздар деп. Биз өткөндө бир келип кеткенбиз, бирок азыр келип мындай жагдайын сурап отурган кезибиз, продукт алып келип бердик. Ыйык орозо айында Аллах Тааланын жолунда кызмат кылайлык. Өтө муктаж үйлөр өтө көп, бизге чыгышып атат. Аларга барыш үчүн бизди колдоп кубаттап туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.